Жүзүңүздү, денеңизди жаш бойдон алып жүрөм десеңиз, эртең менен тургандабы, бир күндө эки үч жолу жасасаңыз болот. Өйдө туруп, бутуңуз менен өйдө көтөрүп, кайра ылдый, өйдө, ылдый. Ошол сиздин таманыңызды, манжаларды иштетиш керек. 10 жолу жасасаңыз, жетиштүү болот. Анан караңыздар, таманыбыз биздин бүт тулку боюбуз менен байланыштуу. Тарамыштар тартылып калат экен убакыт өткөн сайын, 30 жаштан кийин эле. Анан бетибиздеги бырыштар, брыли деп коет. Негизи эле адамдын мойну ылдый карап калганын баары тең бул биздин таманыбыз менен да байланыштуу. Ошондуктан ушул бутту жасайсыңар дагы, анан кийин караңыздар, ушундай шарикти билесиздер, бул магазинде сатылат баардык жерде эле. Алып туруп, ушул таманыңызга ар бирин 2 минутадан айлантасыздар. Отуруп алып да жасасаңар болот, туруп да жасасаңыздар болот. Өтө жагымдуу, каналдардын баарын ачат. Мойнуңуз, негизи эле сиздин бетиңиздин жашарышына аябагандай чоң таасир этет. Ушуну да жасаңыздар.